Мына ушуну Кыргызстанда жаңылык десек болот, туугандар. Сиздер мындай, ушундай тапчанды кайсы жерде жасаганын билесиздерби, туугандар? Албетте, Ош шаарында. Мен силерге азыр баасын айтып өтөйүн, туугандар. Сиздер агабыздын ишин баалап, жүрөкчөнү кызартып, каналга катталганды унутпаңыздар. 1100 доллар, туугандар, көрүңүздөр. Мына ушул жерге канча адам батат десеңиздер, баягы дабысы кең, баягы торпокту ордунан көтөргөн булак жагаларыбыз барго, ошолордон 15 бмр алып батат экен, туугандар. Карасаңыздар, өтө сонун бул дегенчи. Анан могул темирлерге келе турган болсок, мына гүлдүү темирлерди көрүп атасыздарбы? Каалаган түстөгү, каалаган гүлдү чыгарып берет. Кааласаңыздар атты, кааласаңыздар карышкырды, жолборсту дагы түсүн чыгарып берет экен, туугандар. Анан бул канчалык листте десеңиздер, 1,8дик листте жасалган. Анан темирдин калыңдыктары 2лик, баардыгы российский, сапаты жакшы темирлерден. Анан бул жакта турган бул тапчаны көрүп атасыздар, туугандар. Экөө куюп койгондой, экөө оп окшош, туугандар. Кааласаңыздар, заказ берсеңиздер, моундай тактасы менен кылып берет. Эгерде тактасы жок десеңиздер, тактасы жок да кылып берет, туугандар. Ош шаары боюнча, шаардын ичи боюнча доставкалары бесплатный болот. Шаардан тышкары баасы келишимдүү баада, туугандар. Тапчаны алам деп аткан досуңуздарга видеону бөлүшүп коюңуздар. Эгерде заказ кылам десеңиздер, мына ушул агабызга кайрыла бересиздер.